Bugün kaçta soğuk etti число? Bugün 21. 21. Kilip tartalı dep. Hazır kayağa çıkan atabız. Buyursa toqtoğa çıkan atabız. Hazır ürdü. Kişine skorostuna kılavuş kerek bol atıp. Saat geçki 9:30. Aldığa kettik anda. Kanday ölük. Jaqşı. Ne kılıp çörsün? Eskırınca magazininde azık tülük маселеси менен алектенип атабыз. Жолдо ошо съёмочный группанын курсагынын камы. Тамаңар таптуу болсун. Рахмат. Айзилерге, улуктарга айтпай бекинип тамак жеп атабыз. Биз азыр бизди кайка алып баратасың бүлүк? Чычканга баратабыз. Чычканга? Ай, бир жолго. Selam ana, bu kaysa o kod? Bişkek oş, yolu. Saslavka. Saslavka. 4 saatten beri aydap geliyor, ara eyvay çarçadın. Aşın aydap geliyor, eyvay. Saat duca, 5 bol kaldı. Toktoğa geldik. Toktoğa geldik be. Tamam, kıynalıp hoş olup. Toktoğa geldik, don kaldık ko. Şirenken, güy güzgülüyordan, çeçin güle de koy. Ayız, ne öttüğü sonukken de cırganga. Рельсага жол жасап аласыңбы? Эртең мен турдук, бирок эртең менки саат 12 болду. Турбайсыңбы? Армияга бардым беле. Төшөңү заправка алып, деңге барсаңызга, деңге дарыласа, деңге конструкторго. Пиа. Не дейсиң, айтпайсыңбы? Жок, не дон дедим баштап. Не, операторсың бы? Аа. Ты кой багасың бы? Мен акта алабайлар көрдүң да. Оо. Ошолор мага карашты. Аа, сага карашты. Эме бир гостиница кимге карашты? Гостиница. Экөөсү тешилди да. Бүрза клипти баштадык. Бул клип. Координаты сүйү тагдыр деп аталат. Мен өзүңдү ээ. Саң айтканда келе мен көзүңдү. Сага деген махабатым арнаганым сага деген сезимимди сага деген сезимимди. Топтогул Жалалабадка кирбейт деген шаар. Чын бо ошо айз? Чын. Чын. Токтолдуксуңбу? Токтолдук. Бияқта светофор бар экен да. Ой, Азиз местный да кызылдан өтүп кетти. Кашын үйдө. Эй, камерага бүт түштү. А, местнийлер ушундай экен да. Бирок аз чычканга кетип атасыз. Чычканга. Чычканга. Кагаз барбы деп. Ушака келип жаттык. Чоң рахмат Бегордого. Мейман дос, аябай жакшы гостиница экен да. Салам алейкум да. Алейкум салам. Салам алейкум да. Жүрөм да мындай баш өрөй. Эмне? Армияңды эстедиң бе? Армиямды эстедим. Бул байкеске да чоң рахмат. Айздин чулго оронгонун көрөлү. Чын эле армияда барганбы же барган эмеспи? Мондай кыл чыкты армиядан. Мындай кылып туруп, мондай кыл орон чыкты. Ошошпой калды, ошошпой калды. Мындай кереметтүү жерде клип тартып жатабыз. Кыздын сумкасында эмне жок? Ушундай барго? Билесиңер эмне жок? Орун жок. Орун жок? Жок, мен башка чоккам. Порядок жок ичинде. Порядок. Это я хотела сказать. Да. Все есть. Ну нету порядок. Главный актер будет усуволду. Туфли ченгель опыта. Батинка гиосан был мокен. Бяхта кар тизеден.
Sey mai tat. Өзүң эле чыгып кетпекчи, тартып койсоң болот. Так, болду. Так, кар күрүп жүрөбүз. Текне кирди бул. Кирген жок. Нормально. Мен жардам берем, эй, давайте. Кеттик. 1. Не кылат болсо? Мында сүрөттөр да. Бакта операторлор көп кол, фантастика. Кана. Сейчас мне это. О, оригинально. Эмне жерге келип кетти азыр? Я. Эмне жерге келип кетти? Бул жерде эми биздин арабызда ырчыл экен деп жүрсөк. Рейстордагы Мирлан Бакен идеясы болуп кетти баягы. Шуна карасаң да жакшы. Баштайбыз колду жанандай. Адет атында мен образ. Эмне ушундан баштайбыз колду набор. Жок, мерден эле өйдө көтөрүп. Өйдө көтөрүп кетпей деген да. Мейли кеттиги. Баркаңдар. Өйдө көтөрүп алып кеттиги. Кош көтө. Эмоц. Туда. Турганда бияктан Ислам чыгып келди да. Ислам чыгып келип карайт да. Минтип туруп анан бияктан чыгыш керек да. Бияка кадрга чы. Кадрга чыгып анан Ислам турбады бе? Ислам да мына кадрдан чыгып дагы. А жок он жанагы. Анда мындай кылабы. Мындай кылып калам да. Эмне керек өрүй керек да. Ушул бойдон башымды өрүй болот. Çakta koy, sana öyle bir şey de alfas, hopsi falan diye bir emot sanıyorum, alfas. Ha, basta mimik anlıyorum. Var kamera. Evet, bir dakika fazla değil. Kız, tüzele git falan. Bulidan öde kadar başlayızın da. Sen başlayı karıştırın. Çakta bulidan. Aha, o biraz girip dur. Var kanka. Da, get da. Bak takım. Tahta oldu şu çıkanda. 18 yıldan beri. Cahiyi kışı. Şu yerde. Hey. Bugünkü bitti, Sönke. Çok hazır. Tom kaldı. Daha var mı? Bugünkü. Bugünkü var da. Var mı? Bugün. Kaçan alma. Kaçan alma. Kaçan alma. Ozu son kaldı. Yakışlı mı da? Yok da balon teyip duruyoruz. Yok otur alanda. Bunaki şüntüp. Semkan birinci günüm bittik. Üşüp gelip soğuk gelip. Az cat kanat az. Cat alanda. Армейский жашоо бир ширенке бепилтүн маңызтал. Светтик бачыр. Я, светтик. Свет. Туй, светтин болот. А. Чечилен чечине. Светте чечилен чечине. Эртең менен, буйурса ушул жерден жолугабыз. Оо. Жакшы кылалы. Эртең де сөмкө. А. Эми каякта? Свет алдын алдым. Эрт кылкалайын алдым. Эң этегинде. Göçe gündeyle karga kayra girdik. Bugün dağı suu bolmay. Buttum var. Geçe günü but. Su olup kayra kuru kayra verip. Ooo. Maskeleriz. Sıkancı tanı kaptı. Bugün dağı su olsa. Kaş kulak tanı kaptı. Duran geçirdik. Kalıp. Балдар суу болуп тартылар. Кана көргөсүн. Бул чындап суу болду эле. Жанатан жашат. Азыр калп эле тиги кыздын колун кармагы болуп атат.
КамАЗ кайметип койса, тыгып койса, жолшого тыгып койсом нарка деп турат. Бүгүн мынакей ырдаган жерин тапкан атабыз. Сөттер коюлуп. Маскалы мен алып кетсеңиз. Кутман кеч. Биз 2 күн клипти тартып өттүк. Кайра мынакей туннелге кирип келтабыз.